Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Мекендештер, кудай буюрса, бизге дагы биздин партнерлордон жаңы жумуш орундары түштү. Бул болсо ошол Россиянын Москва шаарындагы Подмосковьеде ошол чоң чоң грузовой машиналарды, КамАЗдарды оңдой турган слесарь, мастерлер керек, жети адам керек. Эгер сиз ошол мастермин деп өзүңүздү санасаңыз, көптөн бери сиздин ошол опыт работаңыз бар болсо, ошондой чоң чоң грузовой техниканы, машинаны оңдогонду билген болсоңуз, анда түзмөдөн түз бизге байланышыңыз. Биздин номер +996 508 888 230. WhatsApp номеруна жазылып, катталсаңыз, баардык суроого жоопторду аласыз. Кудай буюрса, официалдуу жумуш, официалдуу компания документтерин кылып берет, ошондой эле тамак ашы дагы бар. Эми айлык акысы болсо ал жакта 5000ден 8000ге чейин чыгат. Кимде ким ошондой машина оңдогонду билген болсо, көптөн бери жумуш издеп жүргөн болсо, баардык Кыргызстандагы чөлкөмүндөгү биздин байкелер, акелер, үкөлөр, ошол машинаны слесарь катары, ошо мастер болсоңуз, бизге «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, Россияга барып иштеп калыңыз. Бизге айтуусу боюнча, ошол 5000ден 7000, 8000ге чейин чыгат. Жакшы иштегендер ошол кеминде 180 000, 200 000, 210, 220ге чейин тапсаңыз болот. Андыктан чамдаңыздар, келип иштеп калыңыздар. Жогоруда жана ылдыйда биз биздин WhatsApp номерлерди жазып коебуз, ошондой эле сүрөт түрүндө сиздерге дагы ошол жумуш тууралуу маалыматтарды беребиз. Баарын карап чыгыңыздар, лайктан басыңыздар, мекендештер. Бул биздин чоң компания Подмосковьеде жайгашкан. Андыктан ошол трактор оңдогонду, КамАЗдарды, грузовой техниканы оңдогонду, сварканы билгендерди, баардыгын ошол техника боюнча илими бар же болбосо дипломдору бар, же болбосо диплом жок болсо дагы өзүңүздүн бир опытыңыз бар болсо, тажрыйбаңыз бар болсо, анда бизге кайрылыңыздар. Биздин ишенимдүү компания, ал жакта директор Игорь деген биздин чоң досубуз. Ошол боюнча иштеп каласыздар. Же болбосо сиз Россияда жүргөн болсоңуз дагы, ошо иштейм деген болсоңуз дагы, ошол техниканы билген болсоңуз, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, жазылып калыңыз. Биз баардык суроого жооп беребиз. Ушул видеону таратыңыздар, мекендештер. YouTube каналдан таратып, баардыгы көргөн болсун, жумуш издеген мекендештерге жардамы тийген болсун. Андыктан 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Тамак ашы бар, жатаканасы бар, документтерин жардам беришип, кылып беришет. Ошол Подмосковьедеги МКАД деген бар, ошо МКАДдын жанындагы чоң завод, цехке баардык каалоочуларды жумушка чакырабыз. Мырзалар келип, ошол КамАЗ болобу, чоң оор техникалык, жанагындай погрузчик жана башкалардын, ошол сиздер оңдогонду билсеңиз, келип бизге айтып, орношуп калсаңыз болот. Баардык мекендештерге таратыңыздар. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, тамак ашы, жатаканасы бар. Айлык акы 2210ге чейин чыгат. Андыктан ошо техникага кызыккан мекендештер, кайрыласыздар. Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Бул чыгарылышта жалаң гана ошол техника боюнча айтып деп, баарыңыздарды жумушка чакырабыз. Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга долбоору, сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.